Урматтуу катталуучулар, саламатсыздарбы? Мен бүгүн сиздерге оюнчуктарды тартып берүүмдү суранган экенсиздер. Оюнчуктарды, манеж, коляскаларды тартып көргөзөм. Оюнчук машиналар канча? 200 сом, эже. 150. О, сарыктары 300 сом. 300 сом, а сама это? Мыналары 250 сом. 250. 500 сом. 500бү? Мына 500 сом. Розница ценасы булар? Мына 450 сом. 450, 500. Бул жака өтөлү. 300 сом мына. 270 сом. 500 сомдон машиналар. Машиналар булар? 400. 400бү? Ооба. 400 сом. Келиңиз, мен тартып атам. 1200. 1200. Бул 1200бү? Мынасы 1800. 1500. 1500. Ходуноктор? 1500, 1800. 1800, 1500. Мынасы Манеждер. 1100, 1200, 1100. Мына 800. А машиналар? Мына 1500, 1200, 1600. 1600, э? Мына акы 1700. Мына машиналар канча? 500 сом. 500 сом. 800. А мына эмелерчи, мына мото? Мына мотоцикл. Мотоцикл. 800 сом. Мына 750тен. Мына 800 сом. 800. Машиналар? Мына 900 сом, мына 1000 сомдон. Мына 600. 600, ага. Мына 900 сом, эже. Мына 500 сом. Мына дагы мына 700 сом. 1200, 900 сом, 1200. Мына 900 сом, мына 1000 сом. Мына ат оюнчук канча? Атты кичинеси 1000 сом кылып беребиз. Мына 1500. 1500, 1000 сом. Жакшы. Мына кичинекей велосипеддер? 850. Буларчы, корзинасы менен? 3800, 3500 экен велосипеддер. Мындай набор для купания канча дедиңиз? 450 сом экен. 400. Мыналар бар 1000 сом. Мыналар эмнеге беш? Ваннасы чоңураак, эже. А, ваннасы чоңураакпы? Мыналар Россияныкы, 1000 сомдон. Россияныкы 1000 сомдон экен. Мындай ичинде челеги, чөмчү менен, эмеси менен экен, а горшоктору менен экен. Комоддор канча? Комоддор 2500. 2500. Россиябы? Россия. 2500, 2600 сом экен велосипеддер. Зонтик, велик деп аталат экен. Мыналар бар 6000 сом, трансформер экен. Трансформер 6000 сом. Мыналар 7500. 7500? 7500 сом. Мыналар бар 5500. Кайсылар? Велосипед жок мендечи. Канча дедиң? 5300 сом. 5300 сом экен. Жашылы? 6500. 6500. Бул коляскаларчы? Булар 7000, 3800, мыналар бар, эже. 3800дөн 7000ге чейин экен. Мына чемодандар бар. Чемодан канча? 3700 сом. 3700. Каяктан келет булар? Кытайбы? 3700 сом экен. Ушул эле цветпи же башка цветтери? Расцветкасы бар, эже. Мыналар бар. Мындай. 3600 сомдон. Булар? Мыналар 5000, мыналар 4000ден, эже. Ходуноктор канча? Ходуноктор мыналар 1300 сомдон. Мыналар 1300дөн. Мына кресло качалкалар, кресло электрический. Ушулар бар, мына три в одном 12 000ден. Мыналар бар 4500ден, эже. Мыналар бар 5500ден. Мына коляскалар канча? Олар 6000ден, эже. Манеждерчи, манеж? Манеждер российскийлер 10 000ден, эже. 10 000 экен российский. 5500, э? Россиябы? Российский. Мына көрпөчөлөр канча ичиндеги? 2700. 2700. Балдар үчүн. Канча эмнеси бар ичинде? 12 подушка, эже, бир дагы подушкасы башына. Шешеги, көрпөсү бар. Шеп көрпөсү менен. Канча дедиңиз ушуну? 2700. 2700. Могу наркылар бар, эже, толкачтар. Мыналарбы, толкачтар канча? 1800 сом. 1800 сомдон экен. Ходуноктор бир жарым. Россиябы булар? Жок, Кытай. Кытайбы? Мыналар матрастарбы? Матрастар. Канча? 400 сомдон российский. 400 сом российский дейт. Манеждер канча? Манеждер бар эже, ушуларга 10 000 сом, 9500 алып бересиз. 9500. Комплект канча? Төрт подушкасы? 12 подушкасы. 12 подушкасы, бир көрпөсү, шейшеби 2000 сом экен. Көгү, сарысы. Матрастар канча? Матрастар 350 сом. 350 сом экен. Мына асты? Диван эже. Диван асты канча? 10 000 дедиңизби? 10 000. Булар канча? 1800. Телефон номерин чап койсо. Канчадан? 100 сом, 1800 сомдон. Бала 1500дөн, мына пастик кимпелер. 1500 ушул. Ооба, мынакей, мынаям 1500. Игрушкалары бар. Мынакей, мынаям 1500дөн. 1500. Российскалары бар. Ходуновдо оригиналдары мыналар бар 1500. Ой, ой. Ошолордон 1500дөн. Тазиклар бар. Аз жерден чалынып жыгыла жаздадым. Канча? Эмеге жеткич карасың. Мен алайын дедим. Айтайын. Тазиктер бар. 1200, 1500. Тазиктерби? 800. Турецкий. Өзү элеби тазиктер же набор? Турецкий ичи? набор. Канча? Коробкада баарысы 1200, 1300, 1500. Набор 1500ге чейин экен. 1300, 1200. Турецкий. Турецкий. Мыналар канча? Мына 1800 экен мына качалка. Мында два в одном экен, сүдүрөп жүрсө дагы болот дейт, качеляга да качаться этсе да болот экен. Комоддор канча? 950дөн башталат экен. Россия или Туркия? Турецкий экен. 950дөн канчага чейин? 1300гө чейин. 1300гө чейин экен. Российскийлер бар. 2500ден российский комоддор бар экен. 350 сомдон детский стульчиктер. Канчадан пазлы? 350 сомдон. 350 сом экен пазлы. Для России сделанные, качество аябай жакшы. Российский экен да? Кытайдыкы, бирок для России сделанный. А, Россия үчүн жасалган дейт. Могул Аябай. 9 пазл, могул 12 пазл. Эко баасы бирдей эле. Да, разноцветные бар могунун. Анан пазл неме? Домик можно сделать, машина, ар деме жасаса болот да булардан. Коврик, Мондай ар бири бирине кийилет. Кубики можно сделать, да. А в основном немеси, мунун немеси колго стелить этип берип койсо баланын алдыначы ойной. Жылуу болот. Жылуу и жумшак да. Сонун нерсе экен а. 250 экен мындай А, бүктөлмө стульчиктер. Бүктөлбөй, бул раковинанын алдына кое турган бала. Бала үчүн, э? Чыга турган. Канча экен? 250 сом. Мына стол менен стульчикчи, кичинекей? Парта, Парта. парта 1500дөн 2500ге чейин түрлөрү бар эле, азыр только ушулар калды, 2000диктер калды. Табуреттер 350 сом экен, российский табуреты. Баардыгы 20 000 да, э? 20. Кайсы 16 000? Мыналар 16 000 экен. Мына көк 16 000. Көк дагы 16 000 экен. Жанындагыларчы, кызыл? 18 000. 18 000. Кыздар, буларчы? 7000. 7000, 7000, 5000. 5000, кичинекей 5000. Азыр токтоп тур деп өздөрү кайра иштери бар. 16 000. Она 1800. Мыносучу, кыздар? Бешинчи ал эже калбады, 20 000 сатылып кетти баардыгы тургандар. 6800. Манеждер Версачи деп аталат экен, 8500. 8500 дейт. 1800, 2000. Мына ушул жер коляска базары экен. Коляска базары, ушул жерге келип соода кылып кетсеңиздер болот. Оомат базары, коляска катары экен.